27 апрельде Орусия президентинин администрация башчысынын орун басары Дмитрий Козак Кыргызстанга келип кеткенин Азаттык медиасы өздөрүнүн ишенимдүү булактарына таянып жазып чыкты. Азаттык булагы президент Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы менен байланышып комментарий ала албагандыгын билдирген. Ананда Темиров Live каналы 19 апрельде Манас эл аралык аэропортуна Орусиянын атайын кызматына таандык болушу мүмкүн делген Ан 48 учагы 6 апрелден 8 апрелге чейин турган боюнча материалды жарыялаганын дагы белгилеген. Азыр кененирээк айтып беребиз. Биз менен болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, коомубузда козу карындай жайнаган мыйзамсыздыктардын ашкерленишин каалайсызбы? Эгер кааласаңыз, биздин Patreon'го жазылууга чакырабыз. Сиздин колдооңуз журналисттердин иликтөө жүргүзүүсүнө көмөк болот. Ова, биз Темиров Лайфтын журналисттери ачык булактар аркылуу тактаган самолет 6 апрелде Манас аэропортуна конуп, 8 апрелде кайра кеткен. Чек ара кызматынын маалыматына караганда, ошол мезгилде Кыргызстанда чек арачылардын саммити өткөрүлгөн. 6 апрелдеги атайын кызматка таандык учак менен балким саммитке катышуу үчүн делегация келиши ыктымал. А кызыгы 21 апрелде Орусия президентинин иш башкармалыгына тиешелүү RA-73025 борт номерлүү самолет Манас аэропортуна саат 16:59 конуп атат. Бу жагы кандай болуп калат? Эмнеге расмий бийлик бул тууралуу үн каткан жок? Коомчулук билиш керекпи же жокпу? Биз Түндүк Кореядай баары жаап жашырылган өлкө курган эмес элек ко? Орусия президентинин иш башкармалыгынын учагы орус жетекчилигинин расмий делегацияларын ташыйт. Демек, президенттин администрациясынын башчысынын орун басары Дмитрий Козак ушул учак менен Кыргызстанга келип кеткен болушу мүмкүн. Самолет келип кеткен күн Садыр Жапаров Азербайжан өлкөсүндөгү иш сапарынан кайтып келген мезгилге туура келип атат. Белгилеп кетүүчү жагдай үстүбүздөгү жылдын 5-мартында Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Москвада Дмитрий Козак менен жолугуп, Украинадагы кырдаалды талкуулашкан. Бул жагына геосаясатка кеңири селеп салуучулар өздөрүнүн баасын берет. А биз мандемдүү маалыматты өз убагында жарыялап койгонубуз бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо башка күнү чоң мааниге ээ болуп калышы толук ыктымал. Себеби биздин команда куру сөз, куру дүрмөткө убактыбызды жөн эле корото бербейбиз. 21 апрелде учуп келген RA-73025 борт номерлүү самолет болгону 5 сааттай гана убакыт Кыргызстанда турган. Тагырагы ошол эле күнү кечки саат 10:00 аталган самолет Орусияга сапар алган. А 22 апрелде министр Казакбаев кызматтан кетип, ордуна тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу болуп Жээнбек Кулубаев дайындалды. А мындай кадрдык рокировка жөн жерден жасалбайт болуш керек. Болгондо да Украина менен Орусиянын ортосундагы кандуу канабайрам кычап турган маалында мындай маалыматтарга коомчулук сергек ой жүгүртүп, өлкөбүз стратегиялык жаңылыштыкка жол бербөөсүнө баарыбыз кызыктар болууга тийишпиз. Сиздер менен мен Сайпидин Султаналиев болдум. Каналга катталууну унутпаңыздар.